Алейкум. 19-июль 2020-жыл. Мынакей, Кара Көлдүн кулуну, Бишкекте жашаган ушу Кайдыгер Карабай Кара Көл шаарына мындай азыркы эле дефицит болуп аткан гепарин, клександардын заменители Аксапар салды. Кудай буюрса, мынакей, 11 пачка салды. 11 пачканын ичинде 10 штуктан укол болот. Бул канды суюлта турган укол. Аллах ыраазы болсун, садакаңарды Аллах кабыл кылсын, үй бүлөңөргө тынччылык берсин, береке берсин. Андан кийин дагы мен сурандым эле, могул азыркы кислородный концентраттын трубочкалары, булар как одноразовый болот экен. Бир эле ооруган адам ушул трубочканын бирөөнү эле колдонуш керек экен да, башка ар бир трубочканы ар кимге которбош керек экен да. Ошондуктан мынакей, бизге ушул Бишкектеги жердешибиз, кулунубуз, Кара Көлдүн кулуну салды. Кудай буюрса, мынакей, бир көп эле пачка салды. Эми бул жерден санаган жокмун, негизи көп бул жерде. Кудай буюрса, мынакей, поликлиникага, больницада жаткан адамдарга алып барып берем, врачка берем. Ар бирине бирден берип, ар бир ооруган адам өзү колдонуш керек муну. Андан кийин бизге подушка бериптир. Мынакей, бул подушканын иши, биз мобильный группа түзгөнбүз. Ошол мобильный группага кислородный концентратыбыз бар. Ошол машинадан аны, кислородный концентратты машина менен адамды, пациентти алып кетип атканда машинага ула албайбыз кислородный концентратты. Биз кислородду ушул подушкага үйлөп алып, машинадан больницага жеткенге чейин ушул подушка менен колдонобуз, мунун ичине кислород толтуруп алып. Андан кийин дагы бир боорукер бир тууганыбыз бизге пульсоксиметр 10 штук салды. Муну баарыңыздар билесиздер, бул адамдын жүрөгүнүн согусун жана кандагы кислороддун канчалык деңгээлде бар экенин баардыгын текшерип, көрсөтүп берет. Аллах ыраазы болсун, садакаңыздарды кабыл кылсын. Кудай буюрса, муну дагы ушул приемныйда отурган врачтарга да, иншаллах, беребиз. Мынакей, Аксапар келди, келиңиздер, бесплатный беребиз. Врачтын назначениясы менен гана келесиздер, врачтын назначениясы менен, иншаллах, беребиз, кудай буюрса. Ассаламу алейкум рахматуллахи ва баракатух.